Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим жана кайрымдуулук фондунда иштеген жалпы жамааттар, Азамат байке, баарыңыздар амансыздарбы? Мынакей, бүгүн биз больницага жаттык. Биринчи операциям ийгиликтүү өтүп, буюрса, баары жакшы. Эми мынакей, экинчи операцияга даярдыктарын көрүп, бүгүн баштадык. Бүгүндөн баштап химиотерапия менен лечение кылып, андан кийин бир 10 күндөн кийин, 10-15 күндүн аралыгында пересадка, экинчи пересадкам, операциям болот экен. Ошол кыргыз элим жана Азамат байке, ушул учурдан пайдаланып, сиздерге чоң, өтө ыраазычылык, терең ыраазычылыгымды билдирем. Аллах сиздерден ыраазы болсун. Буюрса, дагы алдыда жакшы жакшы жаңылыктар менен бөлүшөбүз деген үмүттөмүн. Жакшы жаңылыктарды айтып турабыз, буюрса. Бул жердин шарттары жакшы экен, медсестралары дагы аябай жакшы экен. Келип карап, тынбай кабар алып, сурап кетип атышат. Бизде баары жакшы, буюрса. Бул жакта жүргөн актарга, анын колунда иштеген Ипан Асовторго, баарына Аллах ыраазы болсун. Жалпы эле мени колдогон кыргыз элим, баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун сиздерден. Дагы дуба кылып туруңуздар, ушул экинчи операциямдан эсен аман чыгып алайын. Буюрса, жакшы жаңылыктар менен бөлүшүп турамын.